Ааламдык Ак бата руханий форуму. Аалам толо агып турган ак бата, жалгап кетсе жан салуучу нак бата. Жакшылыкты тилеп турат жамы журт, адамзатка буйруса деп бак бата. Ааламдык Ак бата иш чарасы 21, 22, 23-июнь күндөрү Суусамырда башталып, көл жээгинде жыйынтыкталат. Урматтуу кыргыз эли, урматтуу дүйнөнүн эли, бүгүнкү ааламдык Ак бата руханий жөрөлгөсүнө куш келиңиздер! Бүгүн 21-кылымда, 21-жылы, 21-июнь күнү эң узак күн болгон, Жараткандын буйругу менен Жер планетасынын чок ортосунда орун алган Кыргызстандын керемет жери болгон Суусамырда жолугушуп турганыбызга кубанычтабыз. Ааламдык Ак бата аталышындагы бүгүнкү руханий жөрөлгө Кыргыз Республикасынын жети облус, Бишкек, Ош шаарларынан, кыргыз элинин 40 уруусунан, «Кыргыз эли биримдиги» аталышындагы коомдун, Кыргызстан элдеринин ассамблеясынан, диний конфессиялардан жана дүйнөнүн 10дон ашык өлкөсүнөн өкүлдөр катышууда. Бата менен эл көгөрөт дейт элибиз. Окумуштуулардын айтуусу боюнча, сөз тургай ойдун да зор күчү бар. Ал эми бата жөнөкөй эле сөз эмес, позитивдүү ойлордун тизмегинен турган зор энергетикалык күчкө эгедер касиеттүү руханий жөрөлгө. Кыргыз элинин керемет салты, улуттук философиясы. Адамзат адашуу жолунда баратып, туташ кризиске кептелди. Адамдагы текеберчиликтен, өзүмчүлдүктөн, керектөөчүл, жыйнагыч кулк мүнөздөн арылалы. Экологиялык алаамат, ядролук согуш, диний экстремизм, демографиялык жарылуу, климаттын өзгөрүшү биздин пейилибиздин чагылышы. Андыктан биз, адамдар, керемет жаралган зат катары өзүбүздү өзүбүз тааныйлы, кепке келип, маданияттардын жана цивилизациялардын баарлашуусуна баралы, калктардын өз ара кызматташтыгынын планетардык ынтымагын калыптандырып, чоюндай бекем биримдигин уюталы. Кеңге кең, тарга тар дүйнө, ааламдай кенен бололу. Адамдык улуу парасатты сактап, оюбузду оңдоп, «Руханияттын жолу бир» деген ураандын астында улутуна, ишенимине, жашаган өлкөбүзгө карабай биригелик. Ааламдык коркунучтардын алдында бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгаралы. Дүйнөлөшүү бизди тагдырлаш кылды. Биз баардыгыбыз бир кемеде баратабыз. Азыркы оттой жанган, суудай аккан учурда илим, билим, руханияттын жолун карманалы. Биз бүгүн боорукер, мээримдүү Жаратканга бир тилекте кайрылып, пейил ниетибизди агартып, жан дүйнөбүздү нурга чайып, туура жол сурап турабыз. Бизге азыркы абалдан чыгууга сабыр, күч кубат, эрк, даанышмандыкты бер, Жараткан. Үйүбүз жер, коломтобуз күн. Адамзаттын багына өз огунда айлана бер, Жер эне. Көчүбүз түздөлүп, оңго бурулуш жасайлы. Океандарың ордунда болсун, деңиздериң толкубасын, көлдөрүң соолубасын, мөңгүлөрүң ээрибесин, дарыяларың өз нугунда аксын, жан жаныбарлар, жаратылыш дүйнөсү жабыркабасын. Мына ушундай жакшы тилек таризде бүгүн ааламдык Ак батага чогулдук. Урматтуу дүйнө эли, урматтуу Кыргызстандын эли, бүгүн ушул түз эфир аркылуу көрүп жаткан дүйнөнүн булуң бурчундагы биздин мекендештер, кээ бир жерлерде, мисалы, Америкада түн экен, кээ бир жерде эртең менен экен, ошого карабастан, бүгүн Бишкек убактысы боюнча туп туура саат 1де бир тилекте, бир максатта ааламдык, жалпы адамзаттык аруу тилектерди айтуу үчүн жер киндиги болгон Суусамырга чогулдук. Бүтүндөй жер бетиндеги жалпы адам баласынын келечек болочогу үчүн аруулануу, тазалануу максатында, аалам жерде кырсык болбосун, оору сыркоо болбосун, мындан ары кыргыз эли, жалпы адамзат адашпастан туура жолго түшсүн деген аруу максат менен ааламдык ак батаны берүүгө уруксат этиңиздер. Анда эмесе сөз Жапаркул агада. Бата менен эл көгөрөт. О Жараткан, бардык мактоо өзүңө таандык. Адамзаттын, жан жаныбардын, жер эне табияттын. Көзгө көрүнгүс күчтөрдүн эгеси да, кожосу да өзүңсүң. Бүт ааламды көрүп да, сезип да, билип да турасың. Сенден башка улуу зат жок. Адамзатка жан салып, бүт ааламга ээлик кылдырган өзүңсүң. Уккула, жер жүзү, адам заты, аалам уксун, жер уксун, арбай уксун, пир уксун, адам заттын теги уксун. Ак мөңгүлүү аскалуу Ала Тоо суусамыр киндик кан тамган жеринен Кыдыр жылоологон, Кызыр уялаган кыргыз элинен бардык адамзатка, жер табиятка Жараткандан тиленип, ак бата беребиз. О Жараткан, ак батаны көктөн көкүрөккө куюп, оозго оозунтуп, дилдерге бышырып, тилге күрмөп, күү болуп айланып, санап сөз болуп куралып, аккан суудай агылып, адамзаттын аруулап, жамгырдай нөшөрлөп, жер эне бетин көрктөнтүп, күндө чачырап, нур болуп, адамзаттын жан дүйнөсүн нурдап кел. Адамзатты тынччылыкта, токчулукта, ынтымакта, мээримдүүлүктө, сабырдуулукта жашоосуна жол ачып бер. О адам баласы, үйүбүз жер, коломтобуз күн, адамзаттын багына өз огунда айлана бер, жер эне. О Жараткан, бардык жаныбарлардын, жер суу табияттын ээси болосуң деп жан салып, акыл эс берип, мендей мээримдүү, боорукер, кечиримдүү айкөл болгула. Эгер мага жакындасаңар, анда жаратмандык күч берем деген ошол алгачкы айткандай, пейилибизди агартып, кең пейил болууга, адамзат динине, улутуна бөлүнбөй, бири бирине кол беришип, алака байланыш түзүп, ынтымакка бириктирип, достошууга насип кыл. О Жараткан, азыркы каптап келе жаткан жугуштуу ооруңа даба кылып, шыпаңды бер, ооруңду ооматка айландыр. Айтырбай келүүчү табияттын зилзаласынан, кырсыктарынан сактап, оң жагына буруп жибер. Жаратканым, жаратуучу өзүңсүң. Адамзаттын көкүрөгүн аруулап, дүйнө жүзүн нурлуу кылгын жаңылап. Жалгыз гана бир өзүңдөн тиленип, бата менен адамзатың кайрылат. Нурлуу кылгын, сулуу кылгын дүйнөнү, көкүрөгүн адамзатты аруулап. Кепке келейли, табышайлык, биригейлик, адамзат, ишенип Жаратканга өз кызматыбызды аткарайлык. О Жараткан, улуу күч, адам затына, заманабызга кой үстүнө торгой жумурткалагандай, бай кедейи белгисиз, кунан тайы мингисиз, ырахаттуу, байгерчиликтүү, бакубаттуу, токчулуктуу, мээримдүү келечек муунуңа алтын доордун эшигин ачып бер. О адамзат, кыргыздын улуу тоолорунан сага берилген ушул ак бата сенин бийик акыл эсиңди ар дайым коштоп жүрсүн, тирөөчүң болсун. Кырсык сени торубасын, тукумуң соолубасын, жүрөгүңдү улуу сүйүү уяласын, Жараткандын нуру жаап. Болочокто жер үстүндө адилет, алтын доор орносун. Жаратканга кайрылган ушул тилек батабыз кабыл болсун. Омин.